Kızıltıya Şardık İçkişleri Bölümünün 4 kısım askeri 2013. yılın aprel ayında mektep okuyucusu Nurlan Akbotoğlu'nun bıçaktalıp kaza olguğuna baylanıştı. İşti tergep jatıp. Ага шектүү катары өзүнүн досун кармашкан. Андан кийин облустук прокуратура милиция кызматкерлеринин өзүнө кылмыш иш козгогон болчу. Аларга зордук, зомбулук менен кылмышты өспүрүмдөрдүн мойнуна алдырган деген айып тагылган. Ошол күндөн тарта соттук отурумдар жүрүп отуруп 2018 жылдын 9 октябрь күнү 4 кызматкер Ош шаардык соту тарабынан күнөөлүү деп табылып, экөөнү 12 жылдан, дагы бирин 13 жылга, төртүнчүсүн 14 жылга эркин ажыратып, сот залынан камакка алган. Ош шаар сот тарабына мурдагы Кызылкая шаардык иштер бөлүмүнүн 4 кызматкери Кылмыштар кодексинин кыйноо пара алуу кызматтык ыйгарым укуктарын аша чабуу беренелер менен күнөөлүү деп таап, алардын экөөсү 12 жылга, бирөөсү 13 жылга, дагы бирөөсү 14 жылга күнөөлүү деп табылып, үй мүлкүн конфискациялоо менен жазасын күчөтүлгөн тартипте абакта өтөөсү көрсөтүлгөн. Бул окуя чынында көпчүлүктү таң калтырып, коомчулуктун көңүлүн бурду. Себеби бул иштин башы 10 күлүнөн бир күлү ачыла элек 16 жашар баланын өлүмүнө барып такылат. Биз окуя менен жеринде таанышуу максатында, тагыраак айтканда, милиция кызматкерлерине козголгон иште жана мектеп окуучусунун өлүмүнө тиешелүү жагдайларды таттоо үчүн Кызылкая шаарына бардык. Анда эмесе кеп башынан болсун. 2013 жылдын 25 апрель күнү кечки саат 9:14 чамасында мына ушул биз турган жерде, тактап айтканда Кызылкая шаарынын Жусубалиев көчөсүнүн дал ушул жеринде Нарбото уулу Нурландын оор абалда жаткан денесин табышкан. Аны өзүнүн достору, тактап айтканда Эрмекбай уулу Али Мухаммед жана анын бир тууган агасы Эрмекбай уулу Эмирлан жана анын досу Тыматов Жыргалдар тарабынан табылып ооруканага жеткирилген. Кылмыш катталган күнү Кызылкая шаардык ички иштер бөлүмүнө шаардык ооруканадан билдирүү келип түшкөн. Андан соң ички иштер бөлүмүнүн кылмыш иликтөөчүлөрү менен тергөө тобу мына ушул окуя болгон жерге келип иликтөө иштерин жүргүзө башташкан. Бирок кылмыш ишинин бетин ачууга эч кандай илинчек чыккан эмес. Арадан 6 ай өткөн соң искуарларга ыкчам маалымат келип түшкөн. Анда кылмыш ишинде күбө катары өткөн Эрмекбай уулу Эмирлан, Эрмекбай уулу Али Мухаммед жана Тыматов Жыргалдар маркум Акбото уулу Нурланбек менен өз ара келишпестиктерден улам мушташа кетип, Эрмекбай уулу Эмирлан бычак сайып жибергени айтылган. Андан кийин Кызылкая шаардык ички иштер бөлүмүнүн тергөө тобу тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 104 беренесинин 4 бөлүмү менен козголгон номер 36-13-39 сандуу кылмыш ишине шектүү катары бир тууган Эрмекбай уулдарын жана Туматовду кармап келишкен. Тергөө амалдары башталган учурда Баткен облустук прокуратурасы тарабынан зордук, зомбулук менен кылмышты өспүрүмдөрдүн мойнуна алдырган деген айып менен кылмыш ишти иликтеп жаткан милиция кызматкерлерине кылмыш иши козголгон. Милиция кызматкерлеринин айтымында облустук прокуратуранын мындай аракети күтүүсүз болгон. Чын эле кылмыш ачып аткан укук коргоочулар бир заматта өздөрү кылмышкер болуп чыга калса таң калыштуу болот да. Ошол күндөн тартып жаш өспүрүм Акбото уулу Нурланбектин өлүмү калып, милициянын үстүнөн козголгон кылмыш иши боюнча Кызылкая шаардык прокуратурасы тарабынан тергөө иштери жүрө баштаган. Биз азыр Кызылкая шаарынын Хирипченко көчөсүнүн 60 А дарегине келдик. Бул жерде каза болгон Нарбото уулу Нурланбек жашап өткөн. Биз азыр анын үйүндө апасынан Нарбото уулу Нурланбек жөнүндө биринекин кеп сурамакчыбыз. Азыр апа келем деп чыгып кетти. Ошо боюнча эле саат 8:30 ондордо мына коңшум Жомарт. Жомарт апасы звонок кылды. Балаңыз ошо жерде ичип алган бул бир отурат деди. Мынан апасы. Угушум боюнча Жыргал баардыгы Жомарттар бар, билбейм ошону дешти да. Жомарттын досу Жыргал. Барсам Жыргал ошо бычак сайган 3 бала бар экен. Ошолор айтты, эже деди, скорый чакырсак, мына балаңызды бирөө неме жыгылып калганбы деди. Ошол эле деди. Мен больницага бардым. Больницага баргандан кийин эле эмне болду дешти? Мен балам мына ушундай көтөргөндө, мына ушул жери көкмөк болуп калыпты. Баягы неме немеси чыгып калыпты ичекеси. Уже внутренний кан кеткен да. Утуларын билбей. Внутренний ичке кан толо бериптир. Анан айтты, мен айттым баламды дедим жыгылбай эле дедим бирок бычактаптыр десем эле мээси ала жүгүрдү ошол жерге баргыла деди.
Oşa şov aldım mali balam mana şundup göz jumup kaldı banisada. Meselar aytı, mına prokurorga öttü dedi. Prokurorga kesek baya bala birinci turgan eken men bilbeyle ünün görüyün ne bıçak sayasın kolun sıngır deyin desem men emes. Akam saydı dedi. Men emes akam saydı dedi. İni saydı. Hı? İni saydı dedi. Kirsek mına ASJM turat. Kirsek ele özünü özü bıçak saydı deyip delan jawap koyboysuz makmak deyip attır. Ma uktuğa birok bir televizor neme kıvadık da biz. Кийин мен ушун бар жок кайсам эм сен ошону жаздырып албайсыңбы? Апасыям кечирим сурап атат. Кечирип коюң деп атат. Эмесептен кечирим сурап, жыргалын апасы айтат. Майли мен баламды таап келем деди. Кечирип коюңуздар деди. Эртеси барганда Ашимов айтты. Мейселер камалат. Бу балдар камалбайт деди. Балдар айтат. Балдарга эм айттым, сенин бармайды пычагың түшүп калган коңшун жандагычы баягы. Десе апасы айтат. О пычактын буга эмне алакасы бар? Деди. Мен айтым ошо пычагын алып келсин десем, прокурор айтты, сиз эмне? Сиз алып келдиресизби пычакты? Сиз соттойсузбу деп атат. Кайтып мал пычагын алып кел деш керектир. Дале мага пычагын түшүп калган пычагын алып кел десем, апасы айтты, ошо пычактаганын апасы. Онун эмне алакасы бар? Бар колуңдан келгенин кыл деди. Ошондо прокурор угуп турат, эмне деп атасың? Мына жакта бирген адам чырактай балакты өлүп калса, ошо пычагынды алып келчи. Мен ак иштейин дебей ошо прокурор. Бекитип алгандан. Бекитип алып атат муну столдун тагына. Мына Ашимовдун бетиге эм айтам, мына столдун тагында пычактаганын аялды отургузуп алыптыр. Буга тийбе деп атат. Каплеттен чырактай уулун жоготкон апанын күйүтү ат көтөргүс. Арманын айтып барса, уга турган жер жок болуп, акырып Кудайга койдум деп баарынын үмүтүн үзгөндөй. Бул туулганда окуяга баштан эле аралашып келген сотко барса, сотко, прокуратурага чакырса, ага да кошо барып жүргөн кошунасы окуя жөнүндө төмөндөгүлөргө токтолду. Баласы соттон чыгып келатканда сансыга алып кирди, бир бала алып киргенби, чыгып келатканда мен өз көзүм менен көрүп баланын башына бир койдум. Өлүң отурайын камкор, айдай баланы өлтүрдүң өлүң отурупканы десем, бар жогу таптаза эле. Ой милиция урган, пурган деген вообще жалган. Эсил милиция урса, ол келип кетсе, бир жер көгөрүш керек, бетти башы көгөрүш керек. Мен өз көзүм менен көргөм. Анан бир аксакал, эки апасы, ошо балдардын апалары эм турган. Таптаза болчу. Биз бул тараптын сөзүн уккан соң экинчи тарапты издеп жөнөдүк. Сураштырып отуруп, акыры шектүү катары кармалып сурак берген бир туугандар Эрмекбай уулдарынын үйүн таап келдик. Биз азыр ушул Кызылкыя шаарындагы экинчи тарап, тактап айтканда ошол шектүү катары кармалган бир тууган Эрмекбай уулдарынын үйүнө келдик. Азыр сиздер менен биргеликте эшик кагып көрөбүз. Жаксыр, бул Эрмекбай экенин үйү. Сиз аял болосузбу? Биз телевидениядан келдик эже. Атым Орозбек, фамилиям Шарабидин уулу. Оштон, Ош берем, Иш кубар деген программа. Вот жанагыл Нарботов уулу дегендин өлүмү боюнча билесиз да. Учун ошол окуя боюнча сурайын деп сизге келдим. 1-2-3 суроом бар, жооп берип коесуз эже. Бул балдарыңыз каякта азыр ошол сиздин эки балаңызды шектүү катары кармашкан экен. Ооба, балдарым Россияда. Балдарыңыз Россияда. Шектүү катары кармашканда сиздин балдарыңыз? Шектүү катары кармашкан. 2013 жылы апрелде да. Балдар просто эле жардам берип койгон да бул балагачы. Жардам берип эле скорый чакырышкан, апасы келишкен, анан ким бар эле өлүп калган. Анан эми өзүң эле ойло, өлтүргөн балдар ошону карап турбайт да, качып кетеби деп ойлойт. Тем болор жаш жете элек жаш балдар болсо просто барып лотокто жаткан жерден өдө кылып эле жөн эле скорый чакырып койгон үчүн милициялар кармаган биздин балдарды. Биз прокуратурага арыз кылган да мына. Прокуратураанан карап туруп ишибизди эме кылгыла деп тынчытып койгон, тынчып калган да. Ошойдон биз эми тынчыды деп сүйүнүп жүрө бергенбиз. Кийин эле анан кайтып декабрда булар кайтып эми январга жакын булар премия алыш керек, кичине немесин көтөрүш керек, эптеп ачыш керек да, дагы делон ачыш керек, бирөөнү барып эле кармап отургузуп коюш керек. Булардын максаты ушул да. Кийин анан кайтып декабрда бул ишке козголобу. Козгоп, ошол бир баланы кармап, мындай эле булардын жөн достору болгон, ошол баланы эле ойноп жаткан жерден барып алып барып уруп, баягы баланы 3-4 күн кармап, короче. Анан кийин ол баланын калп эми өзү жазган эмес, мисалы өздөрү жазган, ол бала жазган эмес. Мен барып
мынау паркта отурганында ошо үчөбүз баягы үч мен эки бала анан баягы дагы бир бала бар. Үчөө ол бала келген биз ошондо сүйлөшүп турсак, үчөө өз ара сүйлөштү, биз өлтүрүп биз мындай кылдык деп. Милициялар ошондуп жаздырып алат баягы баланы. Анан онун артынан эле мен экинчи баламды баягы шериң баласыны алдырат милициялар урат. Бизди киргизбейт. Мен баламды түнкү саат 12:00 келип, уктап жаткан жерден 7-8 мисе келип үйдү кирип, эшикти тээп ачып кирип, мени алып ыргытып, баламды шундай кылып кармап туруп 5-6 мисе сүйрүп алып кетет. Эч кандай неме жок. Мындай бирчи кагазда кел, мен балам алышка кагазы болуш керек. Тең болгон жаш чет элегенде 6-16. Ушуну мен алып чыгып кетип калды баламды. Ар кимдин өз чындыгы бар деп коёт эмеспи? Андыктан бул эженин да өз чындыгын угуп, андан Туматов Жыргалдын үйүн сурадык. Эки үй бүлөнүн үйү анчалык алыс эмес экен. Бизге жол баштап Туматовдун үйүн алып келди. Андан соң биз бул үйдүн кожо экесинин да чындыгын уктук. Айда бул алыге тансаям кылат, немелерге тамошолорго катышат да. Ошондой андай формалар, кийимдерди кийип алып кетип жатса, балдардын арасында окуудан нары, эй Туматов токтой берке. Сага дагы бир сурай турган иш бар эле жүргүн деп дагы машинасы салып алып сотаңды бер деп сразу соткасына алып коюптур дагы. Эски Динамо жакта бир карелер бар, тоолор бар. Солордун арасына алып кете бергенде бир алыстан алыс жакка апарыптыр. Алыс тоолордун арасына алып кирип анан апарып туруп дөңгө машинасын токтотуп муну желкесинен кармап сайга алып түштүлөр. Алып түшүп анан кийин ояка түртөтмүш, бияка түртөтмүш, энеңи турайын сен айт. Булар неме сен бирөөнүн немесини жашырып мантып жүрөсүң андай мындай деген ки мен энди болгонун айтам да бул шонуп турса аркасынан дагы бир машина барыптыр. Дөңгө токтотуп карса баягы Сыдыков Бактияр Угулов Нурускандын начальниги шол түшүптүр. Анан түшүп энеңи турайынын баласы энди сен мойнуңа аласың абасаң мен сени энди көрсөтөм анан бар машина ичинде жип бар жиптап кел деп анан коркутуптур да. Дейсе анан дейт мен ойлоппун дейт жип менен мен буабы же жип менен байлап алып урабы эмне кылат экен деп энди коркутуптур. Анан ояка түртүптүр бияка түртүптүр сөгүшүптүр. Анан кийин витясы бар машинанын ичинде өзүнчө издемиш болду бирок машинада жибем эле жок экен просто мени коркутуптур дейт. Айымдардын айтканы чын болсо бул жерде милиция кызматкерлери кылмыш жасабаган эле жаш балдарды кыйноого алып кылмышты мойнуна алдырган болуп атат. Бирок окуянын чоо жайын андан ары териштирүү максатында милиция кызматкерлери тарапка бет алдык. Сот тарабынан камакка алынган укук коргоочулардын ата энесине жолугуп аларды да кепке тарттык. Шунча жыл иштеп грамоталарын алып камалып кеттим ана. Кече раскрываемостьту кылып открытие раскрываемости кылган өлтүргөн баланы табышкан. Өлтүргөн баланы эм камашкан эмес. Өлтүргөн бала на свободе ходит. Атасы пара бергенде эм камаган жок. Никакой дело не открывали. А балдарыбызды төрттө милицияны камап коюшту. Жакшы иштегенге раскрываемый кылганга камайбы азыр? Биздин заманда азыр эмне иштегендерге камай турган болсо? Төрттө бала менен иштеп азыр камакта жатышат. Бизди охранять ким охранять кылат? Президент эми ойлош керек, мында карап бизге жардам бериш керек. Сот бир таманда эле ушу өлтүргөн баланын таманын карап биздикилерди камап коюптур мына. Карыз болсо эми өрмөлөп болсо эми барабын мен мировой судьяга. Мен бул ишти койбоймун. Бегүнө эле балам камалып кетсе. Үчтө балдары калды. Катыны чыдабады уже 5 жылдан бери ачка отурушуп, үйлөрү эм жок. Бирөөнүн үйдө жашап жүрөт. Мен ушунчалык уже сил не хватает мне, уже сколько можно терпеть. Жаш чет элек жанагы балдарды, балдарга же болсо жанагы балага зордук зомбулук көрсөтүп, көрсөтмө алган дейт булардын. Баарына ошондой, баарына бирдей статья коюп атат. Эми зордук зомбулук кылган болсо эртеси күнү тиги баланы киргизип атканда тергөөчү судмедэксперт чакырып туруп, денелерин бүт караттырат. Караттырганда эч кандай жараты жок деп туруп, судмедэксперт заключениени бергенден кийин анан ВВСке убактылуу жайга анан киргизет. Убактылуу жайдын башчысы да начальниги ал справкасы салбайм дейт. Көрсөтмө берди сотто. Мен справка болгондон кийин өзүбүз да бир сыйра карап туруп анан киргизгенбиз. Эч кандай жарат жок болчу дейт. Бир дагы. Талаштуу ишти караган прокуратура тармагынын кызматкерлерин издеп Кызылкыя шаарынын, Кадамжай районунун жана Баткен облусунун прокуратураларына баш бактык. Бирок тилекке каршы издеген кишилерибизди иш ордунда таба албай койдук. Алар биздин келгенде биз аларды издеп жүргөнүбүздү, баарын беш колдой билишкенимди, бири да өзү иш ордунан чыккан жок.
çatılgan ciptin tüyünün izde oldurup bir uçuğu akırı prokuratura hizmetkerlerine gelip takılgan. Anda biz Oşol mezgilde Kızılkıya şaharının prokurorunu izdep görgönümüzdö Kadamcay rayonduk prokuraturasında iştep jatkanı belgülü olgon. Бирок biz gelgen turda al kişinin dayının tavuğa mümkünçülük bolgon jok. Andan son biz hazır Batken şaharında jaşkan Batken oblustuk prokuraturasına gelip oturabız. Hazır buna uşul yerden Oşol kişi döndü. Degele Oşol prokuraturanın çeçimi döndü. Komentari alganga hareket kılıp görmökçüyüz. Ким бар прокуратурада? Прокурор барбы? Жок, жок эле. Кимиси бар? Эч ким жок. Замдарынан. Замдарынан. Эч ким жок прям. Иш берүүнүн өзү? Эмнеси замдар менен? Анын жагы кандай? Прокурор жолуккан келди эле. Прокурор эме кетти эле, Ошко кетти эле. Представление бар экен баягы аппарат президентинен бирөө. Замдарынан же ордо жооп бере турган. Спартакияда кетти. Баягы бизде болот да өзү. Буну да ведомо истеме. Экинчи замыбыз Ошто жанагы Кызылкада баягы ЮКЦ эме көтүп атыптыр го. Башка районго. Ошо ЮКЦ-ны өткөзүп атыптыр, ошого кетти. Азыр почти 4-5 эле болот. Алардын ордуна жооп бере турган ким бар азыр? Сиз ким болуш дейсиз? Мен бир начальник канцелер. Канцелер. Түштөн кийин эми азыр айта албайм. Прокурор эми кечке келет. Себеби оштон кийин эле 5 саат өтүп кетет. Зам 2-ле саат 2-лерде келет дейт, бирок постап эткен себеби. Телефонун бере аласызбы прокурордун? Чалып байланышып көрөлү. Жок, бизде берилбейт да. Только рабочий берилет. Ошентип эч бир бөлүмдөн тиешелүү суроолорубузга жооп ала алган жокпуз. Чуулгандуу окуянын айланасында мамлекеттик айыптоочу тарапка бир эмес бир нече суроолорубуз бар эле. Мисалы, милицияга маалымат берип күбө болуп катталган Бакиров Абдыкадырдын иши. Бул арызда жабырлануучу болуп жаткан Бакиров алгачкы маалыматты искорлорго жеткирип жаткан күбө болчу. Ал эми аны ур тепкиге алгандар болсо, Ак Бото уулунун өлүмүнө шектелген балдар болуп чыккан. Бирок бул кылмыш иши эмнегедир прокуратура тарабынан кыскартылган. Биздин колубузга тийген дагы бир материал уулунун бейэжал өлүмүнө күнөөлүүлөрдү жазага тартууну даттанып жазган эненин арызы. Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Аида Салянова Кызылкыя шаарынын Хрипченко көчөсүнүн номер 60 үйүнүн тургуну Анипа Колдошовадан. Арыз. Мени сизге арыз менен кайрылуумдун себеби төмөндөгүчө. 2013 жылдын 25 апрель күнү болжол менен 22 чамасында Кызылкыя шаарынын Жусубалиева көчөсүндө жайгашкан аялдаманын жанында менин уулум 1997 жылы туулган Ак Бото уулу Нурланбектин ичине белгисиз адамдар бычак менен уруп качып кеткен экен. Окуя болгон жерге барып, баламды тез жардам чакыртып, Кызылкыя шаардык ооруканасына алып бардык. Ал ооруканада операциядан чыкпай каза болду. Бирок ошол мезгилде эле мен Кызылкыя шаарынын прокурору Папанов 200 000 сом, ал эми анын орун басары Ашимов 100 000 сом алганын кылмышкер балдардын апасынан уккан элем. Бирок ишенген эмес элем. Кантип эле кылмыш жасаган адамдан акча алсын деп, мына эми анык ишендим. Кылмыш ишин болсо, Баткен облусунун прокуратурасынын тергөөчүсү Ахматов бир ай тергеп, ал балдар кылмышты жасаган эмес экенин эжедеп, кылмыш ишин токтотуп, Кызылкыя шаардык ички иштер бөлүмүнө жазган атайын тапшырмаларынын жоопторун да албастан Баткенге кетип калды. Мен сизге бул арызды аял, эне катары жазып жатамын. Себеби менин 16 жашка чыккан уулумду өлтүргөн балдар бүгүнкү күндө жоопко тартылышпай, кайра жабырлануучу болуп калгандыгынын бир эле себеби бар. Бул акча жана акча.
Sizdin oğlunuz Akbata oğlu Nurlanbek'tin ölümüne şeklengen Ermekbay oğlu Emirlandı, Kızılkıya şaharının prokuroru Mırza Papanov jana anın orun basarı Mavlyan Aşimov mıyzamsız kamaktan boşotkondugu. Anın atası Ermekbay Abdurahmanov Kızılkıya şaardık içki işler bölümünün başçısına oğluna jardam berüü maksatında para berip jatkan jerinden karmalgandığı. Ошондой эле уулуңуз Акбата уулу Нурланбектин өлүмүнө байланышкан кылмыш иши боюнча тергөөсү мыйзамсыз токтогондугу тууралуу арызыңыз Башкы прокуратуранын ички териштирүүлөр бөлүмү тарабынан каралып чыкты. Арызыңызда көрсөтүлгөндөй Эрмекбай уулу Эмирландын ата-энесинен Кызылкыя шаарынын прокурору Мырза Папанов 200 000 сом, анын орун басары Мавлян Ашимов 100 000 сом алып шектүү адамды мыйзамсыз камактан бошоткондугу жөнүндө дооматыңыз өз ордун таппагандыгын маалымдаймын. Ермекбай уулу Эмирландын атасы Ермекбай Абдурахманов Кызылкыя шаардык ички иштер бөлүмүнүн башчысы Мурат Тогузаковго пара берүү фактысы боюнча ага карата козголгон кылмыш иши ушул жылдын 7-февралында Баткен облустук ички иштер башкармалыгы тарабынан өндүрүштөн кыскартылган. Ал эми уулуңуз Акбата уулу Нурланбектин өлүмүнө байланышкан кылмыш иши боюнча тергөөсүнүн убактылуу токтотулушунун, ошондой эле Ермекбай Абдурахмановдун үстүнөн кыскартылган кылмыш иштеринин мыйзамдуулуктары, аталган иштерди окуунун жыйынтыктары боюнча кошумча билдирет. Башкы прокуратуранын башкармалыгынын башчысы Бек Турганов. Арызда айтылып жаткандай, Кызылкыя шаарынын прокурору Мырза Папанов менен анын орун басары Мавлян Ашимовго берилди деген акча тууралуу тийиштүү далил таба алган жокпуз. Бирок кылмышка шектүү катары кармалган бир туугандардын атасы Эрмекбай Абдрахмановдун Кызылкыя шаардык ички иштер бөлүмүнүн ошол учурдагы башчысы Мурат Тогузаковго пара сунуштаганы боюнча маалыматтарды жолуктурдук. Бирок бул ишти прокуратура тарабынан өндүрүштөн кыскартылганы таң калыштуу жагдай жаратууда. Мындан сырткары алгач күйөө катары суралып жаткан Бакировду да Баткен облустук прокуратурасы милиция кызматкерлерине жабыр тарткан деп жабырлануучу катары каттаган экен. Бирок арадан бир нече убакыт өткөн соң Бакиров кайра тоскоол арыз жазып берген. Тилекке каршы мына ушул айтылган материалдарга тиешелүү органдардан жооп алган жокпуз. Кайрадан окуянын башына кайта турган болсок, алгач кылмышка шектүү катары кармалып, бирок кийинчерээк милициядан запкы жеген деген жүйө менен эркиндикке чыгарылган. Балдардын жана күбөлөрдүн алгачкы көрсөтмөсү мындай. Фамилия аты жөнү ким? Акиров Абдухадыр. Учесон ким? Халык өч. Кыргыз Республикасы Кылмыш Жаза Кодексинин 130-жу жана 140-жу талабына жоопкерчилик тартылганын эскертем. Түшүндүңөр? Жалган көрсөтмө берсең, атайлап жалган билдирүү берсең, сен кылмыш жоопкерчилигине Кыргыз Республикасы Кылмыш Жаза Кодексинин 130-жу жана 140-жу статьясына жоопкерчиликтерин сен эскертет, түшүндүңбү? Бул окуя боюнча мен билсең айтып берчи. 28 апрель күнү. Кайсы жылы? Ушул жылы? Ушул жылы. Дружба эмне ал? Школьная көчөсү. Дружба паркында. Кандан кийин? Мен уланып турган экен, уланып чайып коюп турчу. Тай бычагы менен да? Кайра ошол баланын өзүнө кайра сап коюп тур. Жөн оягын айтпады. Туматов Жоралбек. Отчесин кандай? Абдулла Мутович. Абдулла Мутович. Нечинчи жылысың? 1996, 2 февраль. Кайда туулгансың? Кызылкыя шаарында. Мына сен азыр сурак катышууңда апаңдын жоктугуна байланыштуу номер 7-кесиздин мугалими Аскар Жанбековдун катышууна мага сурак берүү милдеттүү. Түшүндүңбү? Остановкадан өтүп келгандан бери булар чуркап келаткан экен. Кайка карап чуркап келаткан экен? Өдөйгө карап келаткан. Өдөйгө карап чуркап келатып, мен бул чеккен адам, мен буланган жерпес. Так. Сиз мындай түркүлөшүп кетти мына. Улан беремби? Анан көзүңө карабайсыңбы же бир нерсе деп эле мен агент алыбыраак да кетип атат анан. Мен деп экөө мындай сөгүшүп кетти, анан Нурланбек чогуу берди. Ошон Нурланбек деген балабы? Мындай бет жагы алкырыш мындайраак уруп берди. Анан уруп берди, экөө патып баштаган. Биз алдыга барышчак эле мындай фокусунан пычак сайылып кетти, көрүштүк деп мындай бул ишин кан отуруп алды. Ким отуруп алды? Нурлан. Анан алдыга жете элек эле баспас деп маяндайга биринчи мектеп жака жүгүрдүк. Жүгүрүп анан ошол жерде аяка бияка басып биринчи мектептен өтүп мына жарака бул жарака басып анан сүйлөшүп туруп жаман болду деп мен кылып анан Эмирлан
Kayak basılan karıs, skoreye çalıp, beni salıvereyle dedi. İmurlar ayıp diyor. Skoreye salıvereyle dedi. Salıp çalıvereyle onu koyuyor dedi. Değil ki. Ben de kedaltı olan imurlarımı akırıp, çıkal sen daha tilin geç yapıp okuna dedi. Tilin geç yapıp okun? Ne yakın, ne sebepten ayıp tilin geç yapıp okun? Sen de hiç kim ayıp bakın benim anımda kıldı. Kim ayıp bakın? Tilin geç yapıp okun dedi. Değil ki. Ben çıkmayı basıverdim. Tak. Muhammed. Ali Muhammed. Tak. Ali Muhammed sen hazır mağa Kırgız Respublikası'nın Kılmış Ceza Kodeksinin 104. statüsünden kozulduğun 36-39-90'lık yılı şöylece kürsetme verir, kürsetme verirsin. Senin yaşın ciddilek, Kılmış Ceza Turuleg'inle baylanıştır. Senin muğalimin, normal 70-72 kesin muğalimi, özünü okutkan muğalim, Aslar Cemiyeti katışında sana kürsetme verirsin. O şöyle öyle. Jaktoochu Saynazar Ulan Bektin katışında sana köşetme berige beresin hazır. Dedik, avuzda bir ölçü kopyatla. Hemen hemen bir jet 15 gram bir alsa hatta de. Bir yıl göz sekin. Aken aldı avı de. Ha, agenden çukup gettik de bir yıl göz yiyor. Aken aldı avı de. Ha. Kim aldı? Ağam, ağam Emul ama. Anam. Anam, burada hız çoğup gitti. Hakem Ököz bunda sövüşüp gitti de. Hangi sövüşüp gitti? Cönüncü mü sövüşüp gitti? Ököz süşü olan bu imam. Biz arka dedik daha kendine çoğup kırmaya kaldık da. Ben bir de bir öpe daha durulan durup durarken kökürüp durarken hakem cizcilip hani hakem cizcilip bir malda bir jet vardı. Aklına. Sen kimdi kim vurgan gördün mü geçen Toşna? Hem Toşna gördün alsıda dedik de. Onun cükürüp vardı. Şu zaman bak, bala için kanal kaptır. Ya sen hazır ayet etmezsin ben hakem doğru vurdu de. Arkadaşlar nola kokur vurdu da. Vurup dur, sen gördün mü kadar mı? Ayetti de bak yiyin. Ha kim ayetti o? Çırpal böyle yiyin lan böyle ayetti de kaçtık tepçe. Kaçtık da ayetti, kimse ayetti o? Kimse ayetti, sen bir tepçe birisi ayetti de. Sonra duşu bacak tarafta. Biz, Tenşin olur. Olur, altında öykü telefon çıkılıp yazdı. Telefon yeri alsa. Bir telefon öykü agent oturup öyle. Ben özü bile telefonla navşinikte örüp aldı da birinci kez oturdu. Sınav kadar öykünle giyin, senin ara parana giyindir. Bir önce tam gördüm. Harika canım be. Bir adam cıtkan be, gence bala okuyayım mı? Hem bir ön gördüğünde WhatsApp bir yaş ile bala geyen. Kanka öyle yaş ile işe oturdu da özüm için değil de demek olur yıl boyu tükettim. 90-90 yok valla. Ama kaçıp gelsen? Bayağı kelepçeri kaldı. Bu Nurlan var ne oldu? Nurlan dedi demek kaldı. Hani işe ola mı dedi lan? Ne yapsam? Dedi ne kaldı? Bu işe olsa gerek dedim de. Ya sen ben bu işe çekmeyen, trenik kalıyor ben de bala dedi. Мында көрүнүп тургандай, Эмирландан башкасы окуянын кандай болгонун окшош айтып жаткандай байкалат. Ал эми Эмирлан гана башкача айтып, күнөөнү мойнуна алган эмес. Бирок ага анын бир тууган иниси менен досу түз көрсөтмө берип жаткан үчүн Кыргыз Республикасынын Жаза Процессуалдык Кодексинин 94-беренесинин негизинде убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Бирок ал жерден да көп өтпөй кайра эркиндикке чыгып кеткен. Учурда камакка алынган 4 милиция кызматкери Ош шаардык сотунун чечимине макул эместигин билдирип, Ош облустук сотуна кайрылган. Окуянын жүрүшүнө жана өнүгүшүнө биз да көз салып турмакчыбыз. Канткен күндө да шибегени капка каталбаган сыяктуу чындык баары бир күн ачыкка чыгары шексиз.